Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Урматтуу мекендештер, урматтуу катташуучулар, урматтуу достор, Москвадагылар, Кыргызстандагылар, саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Мирбек Жуманазар уулу. Мен ушул блог баштап атканымдын бирден бир себеби элдерге бир пайдам тийсе экен, ушул кыргызстандыктарга, деги эле жумурай журтка пайдам тийсе экен деген максатта, анан мындай өзүм бир кызыккан жумушту баштап жатам. Мен ойлойм, сиздер сөзсүз колдойсуздар деп. Достор, ушул видеолор менен бөлүшүп, подписка кылып койсоңуздар, абдан жакшы болот. Эми идеальный эмеспиз баарыбыз, мындай бир баштаганда сүрдөйт экенсиң, сүйлөгөндөн адашат экенсиң. Кандай болгон жерде дагы, кыскасы, ниет, негизгиси ниетибиз түз. Ушул бизнес тармагына кызыккан адам катары ушул келечекте бизнес кылсак экен, келечекте бир бизнес кылып, бир элибизге, жерибизге кызмат кылсак экен деген ой эң негизгиси. Достор, мен азыр Москвадамын. Москвада көптөн бери бул жактарда эмгектенем эл катары. Ушул, достор, ушул блогдун алып баруумдун себеби өзүмө өзү ушул бир изденүүгө түрткү болду. Изденип, ушул бизнес тармагын изилдеп, суроо жоопторду берип, универсальный менин каналым ушул, бүт баардык, кыскасы, эмне бизнес болсо, машина алып сатабы, үй алып сатабы, автосервис иштетип, мындай бир иштетеби, такси кызматын иштетеби, парк иштетеби, кийим кече сатабы, мындай бир телефон сатабы, кыскасы, эмне болсо, соода сатык, алып сатык менен алектенгендердин баардыгын ушул тартып, сүйлөшүп, кеңеш алып, сунуштарын угалы. Бул Москвада кандай бир жанагы иш кагаздары менен, документтер менен кандай бир бизнестерди ачса болот, бизге, кыргызстандагыларга кандай бир жеңилдик бар, кыргызстандыктарга, ушундай бир суроо жооп менен ушул блогумду алып барганы жатам. Буюрса, ушул алып барганга аракет кылып атам. Мындай бир ушул эже карындаштарыбыз, аке укелерибиз, ага инилерибиз дегендей, ушулардын бизнес кылгандардын баардыгын бизнесин тартып, эмне бизнес кылат, каяктан алып келип сатат, кандай сатат. Кыскасын айтканда, достор, ушул каналыбызга катталып, колдоп, лайк басып туруңуздар. Буюрса, суроо жообуңуздар болсо, бериңиздер, ошол суроо жооп кылалы. Жанагы мындай бир сатуу менен, ушул бизнес менен алектенген же ишкерлик менен алектенген ушул туугандарыбызга баралы, ушул нерселерди сурайлы. Товарларын каяктан алып келет, мисалы, автосервисти кантип ачып калган, кандай ачат, мындай үй сатыкты мындай бир каяктан, кантип алып сатса болот, бул жерде ремонт кылып саткандар бар экен, бул жакта бир алып сатар менен алектенгендер бар экен. Ошонун баарына буюрса жетебиз деген ойдомун. Сиздердин колдооңуздар керек, сиздердин поддержкаңыздар керек. Мага мындай бир туруш турпатыма, сүйлөгөн сөздөрүмө өтө эле маани бербеңиздер. Ката сүйлөйбүз, башка болот, пендебиз, адашабыз дегендей. Сиздер тууралап турсаңыздар, абдан жакшы болот. Ушундай, достор, кыскасын айтканда, ушул ниетими менимче колдон келишинче түшүндүрдүм го деген ойдомун. Достор, бул жашоо бүгүн бар, эртең.